Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатсыңар. Мен Талас областтык Чолпон Мамбетов атындагы областтык оорукананын төрөт бөлүмүнүн башчысы болуп иштейм. Ушул эже, быйылкы жылы, 2017-жылы Талас облусундагы больницада канча төрөт кабыл алдыңыздар? 2017-жылы биздин төрөт бөлүмүндө 3080 төрөт кабыл алынган. Анын ичинен 36сы эгиздер болуп эсептелинет. Ал эми баягы кээде үйдөн төрөп келген мезгилдер бар. Эми ал болсо 11 төрөт баягы үйдөн төрөп келген. Бирок үйдөн төрөгөн мезгилде дагы кээде баягы машиненин жоктугунан болуп калабы же болбосо баягы айылдык, баягы кар шартта жашап калган келиндер болуп калат. Анан ошол мезгилде дагы ошо 11инин ичинен жетөөүн баягы медициналык кызматкер кабыл алган да. Үйдөн баягы киндигин кесип, биринчи помощь оказать этип туруп, анан кийин баягы биздин төрөт бөлүмүнө жеткизилип келген. Ошол учурда эң негизгиси, негизги момент ошо ымыркай жылуулукта болуш керек да. Анан кийин баягы элдин деле азыр баягы көз карашы баягы өзгөрүлүп, түшүнүктөрү бар. Ошондуктан одеялга, жуурканга орошуп, баягы жылуу температурасын түшүрбөй алып келген учурлар болот дагы. Анан кийин баягы үйдөн төрөп келген ымыркайлардан эч бирөөсү баягы майып болгон жок, баардыгысы аман эсен 2 суткадан кийин үйлөрүнө чыгып кетишти. Ушул 2018-жылга каалоо тилек айтып коюңуз бизге. Эми 2018-жыл бүт ошо Талас областынын элине, аял затына ден соолук каалайт элем дагы. Анан кийин баягы медицина кызматкерлерине, дагы эле башка кызматтагы адамдарга иштерине ийгилик каалап, анан биздин төрөт бөлүмүнө дагы көп көп аял заты келип, аман эсен көз жарышып, кайра өздөрүнүн үй бүлөсүнө кошулушуна мен чын жүрөктөн тилектешмин. Рахмат.